Жакын. Мына көрдүңөр да, мына көчөт. Мына бадам, ширин бадамдын көчөтү бул. Жерди азыр даярдап алганбыз. Яманы тереңдиги 20-30 сантиметр, көрдүңөр да, турат. Буга ушул талаадан топтоп келген жүндү гана. Мыналардын баарын талаадан топтоп келдиңер. Үйдө кырккан койлор бар, жүндө иштетилбей болбойт бүгүнкү күндө. Мына 3 килограмм жүндү алабыз. Тамырдын үстүнө коебуз, мындай кылып жайгаштырып. Мына. Тамыр көрүнбөй калдыбы? Баарын жүн басып калды. Мүмкүн болушунча көбүрөөк кошо берсе, зыяны жок экен. Зыяны жок эми, 3 килограмм эле жетиштүү болот да бугачы. Килограмм жүнө. Мына. Тамырдын жаап бүттүк тамырдын үстүнчү. Эми буга мына 10 литр суу куябыз. Эгип атканда бир эле жолу суу куюлат. Мына жүндүн үстүнө куюлат. Мына чыбыктан сал көбүрөөк болуш керек экен. Эле экен. Себеби буга 10 литрлик челек алыш керек экен. Биз сразу куюп аткан себебибиз баягы нымдуулукту сактап калсын, жамгырды күтпөсүн деп атабыз да. Муну жамгырга жөн кылсак да болот, бирок качан жамгыр жаайт, ага чейин учуп калат. Мына ушул бүгүн мына суу азыр мына баары жүн суу болуп калды. Көрдүңөрбү? Эми азыр жүн эмес, бул курак салгандан кийин кийиз болуп калат. Кийиз болуп. Чоңураак балдарга көмдүргүн эле сен. Сен көмдүң чоңураак балдарга. 10 класс балдар бар, көмдү. Мына азыр көрсөтүп коеюн буларга. Мына атап кылайык. Мыналар. Мына тебелегенде эме. Тебелегенде баягы аба калбайт да, боздук калбайт жерде. Мына түз экен көттү, түз кылып. Анан сөзсүз тамыр ачылып калбаш керек. Эгерде тамырчы. Ушуну карагыла, чала ийип койбогула.